Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров коомдук кабылдама аркылуу кабыл алууга жазылган жарандарды кабыл алды. Акылбек Жапаров балдарга жардам көрсөткөн, аларды дарылануусу жана реабилитациялоосу үчүн чет өлкөлөрдөгү медициналык мекемелерге жөнөткөн Бирге ден соолук коомдук фондунун жетекчиси Айнура Субанкулованы кабыл алды. Айнура Субанкулова борбор имаратка муктаждыгын айтты. Өз кезегинде Акылбек Жапаров реабилитациялык борбор үчүн имарат маселеси көзөмөлгө алынарын баса белгиледи. Андан ары министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров социалдык объектилерди куруу боюнча мамлекеттик тендерди утуп алган компаниянын жана башка курулуш компаниялардын өкүлдөрү менен жолугушту. Алардын кайрылуусунун негизги себеби тендердик арыз берилгенден баштап бүгүнкү күнгө чейин курулуш материалдарынын кымбатташы. Министрлер кабинетинин башчысы белгилегендей, буга чейин Кыргыз Республикасынын президенти мамлекеттик сатып алуулар жөнүндө мыйзамга кол койгон. Министрлер кабинетинин башчысы курулушу 80-90% бүткөн объектилер ушул жылдын сентябрына чейин толук бүткөрүлүшү керектигин белгиледи. Андан соң 2011 жылы ат майданы курулган Сокулук районундагы жерлерди трансформациялоо маселеси менен ат майдандын директору майор Райымкулов кайрылып, министрлер кабинетинин башчысы ипподром турган объектини Чүй облусунун Сокулук районунун балансына өткөрүп берүү менен трансформациялоо маселесин чечүүнү тапшырды.